Assalamu alaikum, qadırman görüşçüler, Xabarçı 24 kanalın qatnaşıçıları. Sizler menen çoğu bugün Jalabat oblası Suzak rayonuna karşı Suzak aylında satılıyor. Jakşı attar bar eken, noşal attardı görüşötkene geldik. Andıktan biz menen çoğu oturuzlar, kanalda jaŋı bolgondor kanalda qatnaşıŋızlar, like basıŋızlar, sunuşlarda komentariye jazsaŋızlar bolot. Sizlerge görüşötücü at, noşal Suzak aylına giretkenbiz. Anda mesela biz jakın barıp görölü, kanday attar boldu eken, sizler menen çoğu görebiz. Biz menen birge oturuzlar. Кететкени. Охо, жигит ышкырды го. Кетти. Жакшы, жакшы. Ал жактан да чаап келе жатат. Келгендер өтө сон, токтоткондору да жакшы экен. Мындан коёр, кулакты жапырып, куйрукту көтөрүп гана кетет экен го черкет. Урматтуу көрүүчүлөр, силерге көрсөтүүчү биз аттардын жанына да келдик. Азыр бул жерде силерге өтө жакшы эки атты көрсөтөбүз. Биринчиси мына ушул өспүрүм, 2 жаштагы кунан. Парадасын айта турган болсок, кара байыр. Сатуучунун айтуусу боюнча аябай курч жакшы аттардын уруктарынан деп жатат. Өнөрүнө жараша, өзүнө жараша акчасы дагы өтө жакшы деп айтып жатат. Азыр эми көрөбүз алдыда кандай өнөрлөрү бар экен. Эгер силерге жаккан болсо, өзүңүздөр да келесиздер, минип көрөсүздөр, чаап үт барын көрсөңүздөр болот. Жолусу экранда номерлерге чаласыздар, баасын келишип алсаңыздар дагы болот. Акырын басырып көрөлүчү. Азырынча көрүнүштөрү жакшы, денеси таза, кейичтери дагы жакшы деп сатуучу бизге айтып жатат. Арт жактарынан көргөндө мындай сорлору жакшы, чатаяктары кенен. Мингенде басыктары жакшы эле көрүнүп турат. Алдынан көкүрөктөрү дагы. Өзүбүздүн кара байыр парададагы аттар өтө чыдамкай жакшы аттардан болот. Көпчүлүгү билет, минип жүргөндөр, таптагандар. Азыр силерге эгер көз чене менен боюн айта турган болсок, сатуучу дагы тартып көргөн экен. 1.50 чыгат деп жатат боюн. Жакындан туяктарын көрүп коелучу. Бизде көпчүлүк көрүүчүлөр бар. Туяктарынан атты деги эле бир көргөндө сындашат. Мына ошол биздин көрүүчүлөр сындап жакшы ой пикирлериңиздерди айтыңыздар. Эгер ат кимгедир насип кылган болсо, кимнегедир буйруган болсо, келип аны ушул атты жакшы чоң ийгиликтерге жете турган аттардан кылып минип алышына биз тилектешпиз. Ордунан камчысыз жылганы жакшы экен. Азыр дагы силерге бир көрсөтөлү, чапкандар кандай болду экен, чуркагандар өтө шамдагай жакшы кыймылдайт экен. Азыр азыр кое туруп кетти, кетти. Охо, үйдөгө карап кетип жатат. Өтө катуу кетет экен. Ордунан жылгандары жакшы. Азыр ошол жактан кое берсин, үйдөгө карап туруп бир чапсынчы көрөлү. Ордунан дагы жылды. Өтө жакшы. Чуркачтары өтө сонун. Биздин сатуучубуздун айтысына караганда жакшы эле өнөрү дагы өтө зор экен. Көрөсүздөр, өзүңүздөр дагы келип минип көрсөңүздөр болот албетте. Азырынча 2 жаштагы кунан дагы тарбиялаган болсоңуздар өтө жакшы ат болуп берет деген ишеничтебиз. Баасын силерге айтып кете турган болсок, 200 миң деп айтылыш баасы болуп атат экен. Азыр айылда 100 миңден өйдө сурап атат дейт, бербей атабыз дейт. Агабыз бул атка көзү жетип турат окшойт. Өзү дагы атты багып, өзү таптап, өзү карайт экен. Такалаганда өзү такалап, көптөн бери ат багып жүрөм дейт. Ата бабаларыбыздан калган дейт. Чындыгында жакшы ат болгон болсо, өзүңүздөрдүн сыныңыздарды айтыңыздар, көрүңүздөр. Жаккан болсо келип баасын жакшылап сүйлөшүп алсаңыздар болот. Урматтуу көрүүчүлөр, 200 миң деп эле 200 миңге албетте сатылбайт. Түшүрүп берилет, сүйлөшүүлөр болот. Ал эми долларга айтып кете турган болсок, долларга 2.5 миң доллар деп айтылыш баасы болуп атат экен. Андыктан келиңиздер, ушул өспүрүм 2 жашар кунан силерге жаккан болсо. Кара байыр көпчүлүк Россия жана башка өлкөнүн аттарына караганда өтө курч, өтө чыдамкай келет. Өзүңүздөр деле көрүп турасыздар. Жаныбар өтө шамдагай, өтө жеңил чуркайт экен. Басыра бергиле. Акырын басыра бергиле, басыктарынан көрө берелибиз. Силер дагы жакшылап көрүп, сындап жаккан болсо келиңиздер. Азыр жакын барал дагы жакшылап сурайлы дагы. Такалага туруштары кандай болду экен, такалап дагы коюптур.
көрөйлү жакындан. Атыбызды көрдүк, жакшы чуркайт экен, жакшы курч деле көрүнөт. Эми такаат уруштары кандай? Мына чөп жем бергенде жанына барганда чапчып, тиштеп андай өнөрлөр жокпу, жаман өнөрлөр? Жок, бирок такага биринчи жол такаланышы бул. Ошон үчүн мына даргасы такалады. Жок. Эми секен-секен үйрөнсө, такала жубаш болуп туруп калса болсо керек. Жанына барганда тиштеп чапчыбайбы? Жаман өнөрлөр жок. Мындай барып мындай мындай тиштеп эмне кылбайт? Мына мына балдар карайт, мына башка балдар. Жаш жигиттер өздөрү карайт, а? Дагы гана бир мындай мына ушундай эки бабы бар да, кичине кейде. Мына ушул жигиттер каршы. Мына ушулар карайт, өздөрү каштап, жапкылап, бар дегенин өздөрү карайт. Жакшы экен, анда бизде көрүшчүлөр өзүңүздөрдүн ой пикирлериңиздерди айтыңыздар. Келип, кимге жаккан болсо, алып ушул атты өзүңүздөргө жакшы ат кылып миниңиздер. Ар бир биздин ер азаматтарга мына ушундай жакшы аттардан насип этсин дейбиз. Биздин кийинки көрсөтүүчү атыбыз дагы бар. Улактын аты дедиңиз, э? Аны дагы көрөлү. Кандай ат болду экен? Чоо көп болобуз. Биздин экинчи атыбыз дайыр болуп чыкты. Эгер сиздерге көрсөтө турган болсок, мына ушундай өтө сындуу, көзгө жагымдуу десек дагы болот экен. Улактын аты. Артынан баскандарын көрүңүздөр. Азыр жакын келген болсо, жакындан дагы жакшылап көрсөтөбүз. Мүмкүн болсо чаап көрсөтөбүз. Багда турабы же суутулганбы азыр? Суутулган. Суутулган, э? Чаап көрсөк болот. Ооба, бир эки улак барды, табылды. Азыр бир эки улакка барды. Ооба, барды. Кандай торпок улактаргабы же 5-5 теке улакка? Теке улакка да барды, бирок жакшы палванга эркин жок эле бул. Палваны жакшы болсо, Кудай кааласа ат жакты. Эгер балбаны келишкен болсо өтө жакшы ийгиликтерге жетишет го дейм ата. Көздөрүнөн көрүнүп турат курч аттардын бири экенин. Мына азыр жакын келип сиздерге бир көрсөтөлүчү мындай көздөрү чачырап турган аттардын бири экен. Көрүп атасыздар, мындай аттар өтө курч келет. Жакын баргандан өзүнчө бир кооптонуп турат экенсиң. Көрүнүштөрү өтө жакшы, сыны дагы жакшы экен, суутулган. Азыр улактарга, быйылкы улактардан бир эки улакка барыптыр. Балбаны келишпейт атат. Эгер балбаны келишкен болсо өтө жакшы ийгиликтерге жетишет деп сатуучубуз айтып жатат. Арт жактарынан бир көрөлүчү. Артынан сорларынан көрүңүздөр. Эгер сиздерге бат жаккан болсо келесиздер, басын келишип алсаңыздар болот албетте. Акырын бастыра бериң алдыга. Бастарын көрөлү. Ошол жака бастыра бер. Артынан көрүңүздөр. Сатуучу айтып жатканына караганда топко кириштери, чыгыштары, топто тургандары аябай жакшы дейт аламан улакта. Бул дагы кара байыр, чыдамкай аттардын бири. Ордунан кайрылгандары жакшы эле көрүнүп турат. Алдынан басыктарын көрүңүздөр, көкүрөктөрүн көрүңүздөр. Көкүрөктөрү дагы аябай жакшы, өтө сонун. Эми бир боюн көрүп коелучу, бою канча чыгып калат экен бул атыбыздын. Мына азыр жерден коюп тартып жатабыз. Эми ар ким ар жакта ар кандай тартат экен, биз жерден эле тартып берели. Ким каалаган болсо келип өзүнүн каалагандай кылып тартып алса болот. Мына азыр жалдын бүтөрүш жерине айта турган болсок 1.60 чыгат экен. Ээрдин башталышына жалдын бүтөрүш жерине коюп тартыптабыз 1.60. Жакшы болот. Атты көрдүк, басыктарын, башкалын боюн көрдүк. Эми чаап көрөлүчү, ордунан кое берчи, бир көрөлү ордунан кандай кетет экен. Охо, жигит ышкырды го, кетти. Жакшы жакшы. Менимче мындай аттар булакта көп аттарга жеткирбейт го дейм. Токтогондору жакшы эле, азыр токтоду. Эми артка карап келе жатат. Үйдүгө карап чаап атабыз азыр. Үйдүгө аябай жакшы кетет аттар. Көпчүлүгү булакта жүргөндөрү билет болуш керек. Ал жактан да чаап келе жатат. Келгендери өтө сонун, токтоткондору дагы жакшы экен. Чапчып дагы бир көрөлү. Ордунан кое бер. Кулакты жапырып, куйрукту көтөрүп гана кетет экен го чиркин. Мындай аттарды кулакта чаап сорундарга, байгелерге жетишсе өтө сонун аттардын бири. Жакшы экен. Атыңызды көрдүк, чуркагандары жакшы экен, аябай жакшы аттарды таптап жатыпсыз. Баасын канча дейсиң бул? Баасына муну $4000 деп атам. Долларга $4000 деп айтып атасыз, э? Жакшы кардар келген болсо арзанат бересиз дагы, э? Ооба, арзанат берем сөз. Жейиштери, такага тургандары, жакшы, Кудай кааласа. Өзүм такаладым.
Jaman münözлөрү жок, э? Жок, жок. Жаш балдар карайт экен, чапчып, тиштеп. Муну ушул бала карайт мына, муну ушул. Мына ушул бала жок карайт, э? Азамат. Таштап, бардыгын машыкла, жалкыларын жаап, жемин де, чөпүн де шул берет. Биз иш эртең менен кетебиз, кечинде келебиз. Чоңдор баары иште боласыздар. Бул жаш жигиттер карайт дейт, э? Жакшы экен, өтө сонун аттардын бири. Ордунан кыймылдагандары өтө сонун болот. Ат жакшы, просто атка бир жакшы мындай. Палван керек да муну алып мингенчи мындай. Палван керек, э? Ооба. Жакшы экен, мына урматтуу көрүүчүлөр, сиздер менен чогуу эки атты көрдүк. Аябай жакшы аттардын бири экен. Эгер жаккан болсо, төмөндө айтып кеткен тарифтер аркылуу келесиздер. Аттар жаккан болсо, өзүңүздөр минип көрөсүздөр, чаап көрөсүздөр. Басын келишип алсаңыздар болот. Сиздер менен ар дайым биз Хабарчы 24 каналы болуп жатат. Сиздерде дагы сатылуучу ушундай аттар болсо, кыймылсыз мүлк автоунаа мал жандыктар болгон болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер менен ар дайым кызматта Хабарчы 24 каналы болуп жатат. Биздин Telegram, Instagram баракчаларыбыз да иштеп жатат. Ошол жактардан дагы өзүңүздөргө керектүү маалыматтарды алып турсаңыздар болот. Албетте катталганды унутпаңыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге көрсөтүүчү мына дагы бир 2 жашар кунандын жанына дагы келдик. Азыркы убакта 2 жашта миң экен. Жаңы үйрөтүлүп жатат экен. Бою канча чыгып калат эми? 1.5. 1.5 чыгып калат, э? 1.50 чыгып калат экен. Жетиштер кандай, жакшы эле экен? Ооба, жакшы. Сөз жок. Пародасы Карабайыр дедиңиз. Пародасы Карабайыр дейт, Карабайыр дешти сатканда бизге. Өзү түү Нокаттан алып келгенсиз буну, э? Ооба, Нокаттан келдим. Октябрь айында келдим ага. Сентябрда 2 жаш болду да, бир тишин сүрүп. Сентябрда 2 жаш болду. Тишин көрсөтсө бир көрүп коёлу, э? Бизде алыста көрүүчүлөр барбы, балким тишинен дагы байкап көрүп калаттыр. Берки тиштерин эми сайып тура. Мына ушундай урматтуу көрүүчүлөр, жакшы көрүнүү сиздерге. Айтор, өзүңүздөр дагы келесиздер, көрөсүздөр жанынан. Дени таза, азырынча жетиштери жакшы деп турат. Жем берип атасызбы? Жем алдым, 1 кг, 1.5 кг берип атабыз. 1 кг, 1.5 кг берип атасыз. Кандай жем берип атасыз? Арпа менен мата шактырып. Арпа менен жүгөрү шактан аралаштырып берип атасыз. Жакшы экен. Эгер сиздерге мына ушундай өспүрүм издеген болсоңуздар, ушул жерге келесиздер. Басын келишип алсаңыздар болот. Басыны канча деп айтып атасыз? Басыны жакын кылып эле 85 деп койдук. Жакын кылып эле 85 деп сатыла турган кылып айтып атасыз, э? Ооба. Жакшы кардар келген болсо, бир аз арзандатып бересиз да? Сүйлөшөсүз, э? Ооба. Жакшы экен, мен артынан өтүп бир көрсөтүп коелу, арт жактарынан сорулар кандай болду экен. Бизде алыста көрүүчүлөр бар, балким видео аркылуу көрүп келип, атты жактырып алып калар. Ошондуктан жакшылап көрсөтүп коелу. Негизи сындары жакшы эле көрүнөт. Ойлойбуз келечекте жакшы аттардан болуп берет деген ишеничте. Баасын дагы жакшы айтып жатат. Ошондуктан келиңиздер урматтуу көрүүчүлөр, жаккан болсо экрандагы номерлерге чалыңыздар, келип ушул атты дагы жаккан болсо алыңыздар. Базарга алып чыгып көрбөдүңүз? Жок. Өзүм энчи кылып минейин деп алдым эле, анан азыр кичине акча керек байланыштырып ушул сатайын деп. Энчи кылып минейин дедиңиз эле, акча керек болуп байланыштырып сатып атасыз. Мен дагы өзү бир жылдан бери атка алмашты баштадым, өзү атка кызыгып кичине кулун алдым, кулун сатып кататай алдым, анан кунан алдым, ушинтип эми насыйп экен, кичине акча керек болуп. Стройко баштадым дедиңиз, ошого акча керек болуп атат, э? Мына ушундай урматтуу көрүүчүлөр, эгер жаккан болсо, сиздер дагы ушинтип алып, жакшы ат кылып минем деген болсоңуздар, алыңыздар. Бул биздин сатуучубуз өзүнүн керектүүсүнө жараштырып алсын деп. Жакындан караганда көздөрү жакшы эле көрүнүп турат, мондай көздөрү чачырап, чоң аламан улактардын аттарына окшоп турат. Өзүңүздөр дагы көрөсүздөр, сындайсыздар, жаккан болсо келип алсаңыздар болот. Бастарын көрөлү эми кичине бастырып койсо, бизде алыста көрүүчүлөр бар да, ошолор бастарынан көрүп сындашат. Бастары жакшы эле көрүнүп турат. Бул жактан тартып көрсөтөлчү, күнгө чагылышы бир аз жакшы көрүнбөй калып атат. Бастыра бериңиз. Бастары жакшы, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге болгонун көрсөтүп турабыз. Жаккан болсо келесиздер. Рейхон шамал деген маанини берет, э? Арабчада рейхон деген. Мына ушундай урматтуу көрүүчүлөр, рейхон деп жакшы кайман аты бар экен. Эгер
sizlerge ушул Рейхон жаккан болсо алыңыздар колдон чыгарбай жакшы аттардан болуп берет деген ишенчтебиз. Болот болду. Жакындар келип алат. Буйруса жакшы аттардан болуп чыгып берет деген ишенчтебиз. Мына мына ушундай жакшы карайт экен ушундай жерден жерге агроттун ичине эле кое берип коюп турбайсызбы буну? Өзү жоочтогу жоош эле мындай. Жем суу бергенде чапчып иштеп жаман өнөрлөрүн көрсөтпөйбү? Жок. Тырнактарында өзүм алгам сасылган 40 метр. Такалатып көрө элексиз? Жок, така жок. Такалатып көрө элек экен. Тырнактарында өзүм эле алдым дейт. Жанар жоош эле көрүнөт. Чочун адам деле жанына барса эч кандай жаман өнөрлөрүн көрсөтпөй эле турат экен. Жакшы. Келиңиздер андыктар болот көрүшүлөр. Биз менен ар дайым чоң болуңуздар. Кийинки чыгарылышта жолугушканча аман туруңуздар.